тиш дарыгерлеринин эл аралык күнүнө карата таңкы меймандап аталган рубрикабызды баштайбыз. Ошол рубрикабызга Бишкек шаардык номер 6 тиш дарылоо эмканасынын башкы дарыгеринин дарылоо боюнча орун басары Нуралина Кырбашева айымды чакырганбыз. Куш келипсиз. Алгач майрамыз менен куттуктайбыз. Рахмат. Маанайыңыз жакшы. Жакшы. Эл аралык тиш дарыгерлердин майрамы күнү качан негизделген жана Кыргызстан бул күнгө кандай маани берет? Эми тарыхка кайрылсак эгерде, анда бул майрам бир азыр 35 жыл болуп калды да, негизи 30 жыл болду да майрамдап атканы. Бул 1881 жылы ушундай официалдык түрдө жарыялыпты да. Майрам болот международный. Анткени стоматология бар, актуальный медицина болот байбы илим. Эми бир адамдар бир жолу болсо да жашоосунда стоматологко кайрылат да, э? Сөзсүз. Ошондой төрөлгөндөн баштап тиш тишинен анан өмүр өткөнчө тиш дарыгери менен тыгыз байланыштуу болот. Нуралина Жексалина. Бул негизи эле азыр менин баамымда ушу стоматолог болобуз, тиш дарыгери болобуз дегендердин саны арбыды. Анан мындай алар дагы жакшы каражат табышат дейт, бирок ар ким эле боло албайт да. Кандай ишик жөндөм керек? Сиз кантип келип калдыңыз бул кесипке? Өзүм жөнүндө айтсам кыскача. Мен мектепти абдан жакшы деп бүткөм. Анан медакадемияга барсам, анда институт болчу. Эгер аттестатында жакшы балл болсо, эки экзамен берсе эле өтүп кетет дегенде, чында жалко жайман барып эле өткөрүп салгам. Бирок азыр эч качан өкүнбөйм. Ошондо ушундай бүт баары туура жатып калыптыр да. Мен барып эки экзамен берип эле студент болуп калгам. 4 экзамен бербей. Вот, анан мен ойлом, баары бир шыгы болуш керек. Мындай художественный жагы болуш керек. Биздин агайлар, эжелер бизге сабак берип атканда илгери айтчы, ай сүрөт тартканга шыгың барбы? Ай бул деген эстетика жагы бар. Бул деген тиш деген зыңкый деп жашнакай кылып формалардын баарын келтирип жасаш керек депчи. Азыр силер акчага кызыкпай эле совсем башка жагын ойлогула деп ушундай тарбия берчили да бизге. Эми азыр заманга карата мүмкүн көп адамдар, жаштар стоматолог болгусу келет чыгар. Бирок ойлойм, анын баары эле мындай айтканча натуральный отсев болуп калат. Негизи эле ушул стоматолог болом дегендер кайсы мектептен, кайсы предметти жакшы окуш керек? Өзгөчө басым жасап. Басым химиядан окуш керек, биологиядан окуш керек. Бирок мен ойлойм, бүт жагында эле широкий деген профилди. Да, биздики илгери готовить кеткенде медакадемия, мединститутта. Биз деген бүт айтчы да, врач общего профиля с стоматологическим уклоном деп койчу да, э? Анткени стоматологияны бүткөндө бүт лечфак, эми окуган сабактардын баарын таң окучубуз. Ошондо периферия же мындай региондорго барган стоматолог докторлор бүт кандай эме болбосун жардам бере берчи, төр өткө деле жардам бере берчи, лор больнезиндердин баарын эле ала берчи. То есть ушундай широкий профиль болчу да, ар тараптуу. Жакшы. Бүгүнкү күндө мурдагы жылга, мурдагы убакытка салыштырмалуу алдын ала дарыгерлерге кайрылуу кандай болуп калды? Биз профилактикалык иштер жөнүндө айтсаңыз. Ооба, мурун эми астма алуу деп айтабыз, э? Профилактика боюнча илгери мамлекет дагы абдан чара көрчү. Анткени первичный, вторичный профилактика деген бар да. Анан мамлекет на уровне государства деген нерселер бар. Ал мындайын эгерде вторирование воды деп коет, втор салып, баягы втор эмалда втор содержаться этиш керек да, кариес аш бол аз болушу үчүн да. Ошон үчүн ушундай чоң программалар бар болчу. Азыр там йодирование деп атпайбы, э? Ошондой эле вторирование воды тигинден только ал мамлекет жасай алат да андай нерселерди. А уже доктурлардын колунда ал уже вторичная профилактика деп коет. Ал уже агитация, гигиена, там личный подход, анан раннее санирование деп коет, эрте алып жаңы эле башталып калган нерселердин баарын
тез-тез арада жасап койсо болот да. Мисалы, бейтаптар сизге алдын ала келип, мен тишимде тишимди алдын ала көрүп берип коесуз бу деп мындай. Ооруса деле кайрылгандар барбы деп сурайын деп атам да. Бар андайлар. Азыр заман кандай? Жаштар өз ден соолугун абдан жакшы карашат. Ооба. Илгерки агалар, байкелер келгенде, ой айланайын балам мага кичкийле бирдемен жаап койчу деп коет. А жаштар келсе азыр башкача мамиле кылат. Мага эң жакшы нерсени коюңуз. Мага жакшылап профилактика кылып бериңиз, гигиенага үйрөтүп бериңиз жана механический там ультразвук менен тасалап коюңуз деп суранышат. Сонун. Жакшы Нуралина Жыкшалиевна, бул мен өзүмдүн байкаганымда да өзгөчө адамдар бир 50 жаш курагынан баштап тиштери түшүп мындай ошол бая жасалма тиштери салдырып баштайт экен да. Өзүм көп көрүп калам замандаштарыма. Анан негизи эле бул тиштин ден соолукка тийгизген таасири кандай? Кээ бир адамдардыкы 80-90 жашта да өзүнүн табигый тиштери турат. Туура айтасыз. Анткени кандай десем, биринчиден ошол адам кандай алып жүргөн өзүн? Мисалы 90 жашта тиши бүтүн турат баардык. Биринчиден анын гигиенасы жакшы болчу, өзүн жакшы карап, эки маал тасалап, таттуу нерсе жегенден кийин оозун чайкап, тишине нагрузка берип, жаактын сүйөктөрүнүн баарына катуу тамак жеп, ушундан муз так ичип, анан кайра анын артынан ысык ичип албай, мындай температурный режимди да сактап, ошондой кылганда. Анан эми кайдан кетели да наследственный фактор деген нерсе да абдан экология деген нерсе таасир этет. Дагы бир суроо бергим келип турат. Тишти түнкүсүн кычыратуу, э? Бруксизм деп аталабы? Стоматологияда. Бул кандай оорулардын белгиси? Бул эми айтсак невропатологтор дагы ага абдан маани берет. Бруксизм деп айтканда негизи бизде жаш балдарда часто болот, анткени алар деген мышцаларды өсүп, формированиядан 15 жашка чейин формировать этип атат, пазухалар деп атпайлыбы. Ошондо да сүйөгү өсүп, жана кай бирде бут тарамыш тартып тигинтип болуп атпайбы? Ошондой нерселер да болот да, резкий рост болуп кеткенде да ушундай нерселер пайда болот да. Вот, анан часто всего невропатологический синдром кирет да, ошо невропатолог ага көңүл бурат основном. Ну еще анан айтсак болот, эми от этого никуда качып кете албайбыз, эми деген болот го паразитарный заболевание деп коет, это нечистоплотность. Түшүнүктүү. Жогоруда айттык, тишти сактоонун ар кандай жаңы технологиялары чыгып баштады. Анан тишти тазалатып атышат, ар кандай жолдор менен агартып атышат. Бул тишке зыянын тийгизбейби? Жок, эми бүт ар нерсени кирген медицинага внедрять эткен үчүн аны деген проба кылып, определенный эмеге кандай десем сыноодон өткөрүп, э? Ооба, сыноодон өткөрүп ошондой кылат да. Анан побочный эффекттерин карап, жак жактарын карап, канчалык эгерде побочный жактары абдан чоң болсо андай деген внедрять этпейт да негизи. Бирок тишти жасалма мындай агартуу демек зыянын деле эмес. Зыяны жок. Жакшы, негизи эле тиштин жалпы адамдын ден соолугуна кандай таасир тийгизет? Жалпы жүрөктүн иштешине, нервке, жалпы эле ашказанга, бутка, колго дегендей. Анткени ал тиги пищеварительный системанын башталышы да, э, башталы, конечно. Тамакты чайнуу, аны сиңирүү. Ушуга менимче көп маани бербей коюп атпайсызбы? Ошону айтып берсеңиз. Анда эгерде тамак бир эки эле тиши жок болуп калса, чайналган тамактын проценти азая баштайт да. Ошондо биз бүкүл эле ойдон жүтүп жүрсөк, биздин аш казанга күч келип атат. Туурабы? Анан усваиваемость деп коет. Усваиваемость азаят. Туурабы? Бир экинчиден. Анан кийин дагы кайсы жактарын айтсак, эми тиш эстетика жагы деле канча? Жылмайып, жашынакай болуп, ап-апак күрүштөө тиштери болуп турса, азыркы илгерки чоң апалардай болбой, кыркта эле картайып калчу эмес беле тиштери жок болуп эле. Азыр болсо жашынакай болуп 60-50-80 деле
жасынақай олады бақ қолдырсы. Дәвір сұрау жаралады. Тештің түйіндегі таштарға біз анча маңы өрбейісті. Тазалатпаса, тешке қандай зияны тиеді? Біріншіден, ең елі жаман нәрсе, ал парадан тос, оры пайда болады. Екіншіден, шейка зуба деп қот, ұшыл ашылып қалады. Үшіншіден, арғандай жит пайда болады. Анан бирөө менен сүйлөшүп, жылмайып турсаң да жит келип турса эмне? Демек тиштин түйүндөгү таштарды ар дайым тазалап туруш керек. Канча убакытта тазалатууга болот? Эми ал эмнеден болот да, өз гигиенасын жакшы алып жүргөн, жакшы тасалап, бир күндө эки жолу тасалап турганда кишиде негизи ал пайда деле болбойт. Ал гигиенасын туура эмес тасалагандан пайда болот да. Углеводистый пищаны көп жеген кишиден ушундай пайда болот. А эгерде ушундай эми кандай десем, индивидуальный эме бол десе, анда бир жылда бир жолу парадонтологко барып, ультразвуковой чисткага барып турса болот. Эми сизге соңку суроо, мына бүгүн тиш дарыгерлердин эл аралык майрамы деп атабыз. Эмгекти баалоо бул чоң мааниге ээ эмеспи, кесиптеш? Анан сиз ушул иш тажрыйбаңызда кандай наамдарга жетиштиңиз? Рахмат. Мен 30 жылдан бери иштеп келатам. Ушул 6-нчы тиш дарылоо эмканасында. Саламаттык сактоо дарыгери деп отличник деп болобу, врач высшей категории мен ушундай. Жакшы. Улуктап этсеңер куттуктап койсом болот. Болот. Урматтуу кесиптештер, майрамыңыздар кут болсун. Жашооңор ден соолугуңар чын болсун, өмүрүңөр узун болсун. Анан ушул маалда ушундай деңгээлге стоматология жетип калганда биздин деп айтайын жардамыбыз тез болсун жана өз убактында болсун, анан жакшы сапаттуу болушун каалайм. Рахмат, сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз.